күнүңүздөр менен ардактуу угармандар. Сиздерге сөз бергендей эле бүгүн бейшемби күнү дагы мыкты инсан менен биргеликте жакшы теманын алкагында сөз кылалы деп радио тренинг өтүү үчүн келип калдык. Бүгүн биздин студиябыздын коногу адатка айланып калгандай эле мына 4 күндөн бери өзүнүн жакшы сөздөрүн айтып жашоого машыктырып жаткан тренерибиз, өзү 18 жылдан бери дүйнө жүзүн кыдырып, көптөгөн баягы тажрыйба топтоп, көптөгөн ири компаниялардын адистерине шыктандырып, дем берип, күч берип келе жаткан эл аралык масштабдагы тренер Максат Муктаров келген. Саламатсызбы? Саламатчылык. Жана ошондой эле жанында жаркылдаган кыргызымдын дагы бир мыкты жигити отурат, өнөр кенчи чыгармачылык Борбору коомдук фондунун негиздөөчүсү Жапаров Чыңгыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, таң күнүңүз менен. Бирге болсун. Жашоо бул күрөш дейт. Ал эми ошол күрөш токтогон жерде жашоо бүттү деген сөз экен да. Жашоого күрөшүү үчүн, күч топтоо үчүн ар дайым дем алып туруш керек экен, күч, шык алып туруш керек экен. Мына ушундай бир жакшы жолду тандап, көптөгөн адамдарга дем берип, шык берип келе жаткан Максат Муктаровдон дагы бүгүн сонун бир күч кубат алабыз деп турабыз. Бүгүн Максат мырза, маанайыңыз кандай? Анан кайсыл теманын алкагында сөз кылабыз? Маанайыбыз абдан жакшы. Темабыз өзүнө өзү дем берүү. Саламатсыздарбы угармандар, баарыңыздар менен бүгүнкү акыркы сиздин телестудиябызда акыркы сабагыбыз болот, коучинг тренинг. Бүгүнкү тема боюнча баштасак, бул өзүнө өзү дем берүү, бул аябай өтө маанилүү ишке кетканда. Мисалы бизге ким дем берет? Бизди бирөө мактайт да, азаматсыз, азыр могу рекламаларды уктук, анан сиздин сөздөрүңүздү уктук, бул бизге дем болуп атат да. Биздин кандай ичканда ичибиздеги эмоциябызды өзгөртүп атат. Эмоциябыз өзгөргөндөн кийин ошол эмоциябыз менен биз канчалаган жакшы сөздөр чыгат ичибизденчи. Ошон үчүн биз көбүнчө кимге дем берет, мисалы атасы баласына берет, же апасы баласына берет, баласын мактайт, мисалычы баласын сүйгөнүн айтат. Ошону менен биз дем алабыз, кетебиз. Мындай айтканда, азыр жашоо күрөш дедик, чындыгында эле жашоо күрөш, бирок сиз жашоону кантип кабыл кылсаңыз, ошондой көрүнөт сизгечи. Эгер жашоо аябай кыйын, мындан эме десеңиз, ошо эмоциональный кетесиз ошол жердечи. Биринчиден өзүнө өзү дем берүү, бунун эмелерин айтып келели, кандай кылганда биз өзүбүзгө дем бере алабыз, Мен өзүмө кантип дем берем? Биринчи өзүнө дем бергендин оңой жагы, биринчи максатыңыз болуш керек да. Максатыңыз болсо, эртең менен турганда эмне кыларыңызды билсеңиз, өзүңүз байкаңыз, мисалы эртең менен ушуну кылам деп бир канча ишти жазып алсаңыз, эртең менен турганда эмне кыласыз? Ошо иштерге баштайсыз. Эгер эртең менен турганда эртеси күнү эчтекеңиз болбосо, анда эмне кылайын деп мынтип маанайыңыз жок болот, эмне кылганыңызды билбейсиз, анан көп баягы ийгиликсиз нерсеңизди элестетесиз дагы, анан жашооңузга настроенияңыз түшөт. Ошондой болобу сизде? Болот. Ошол сыяктуу. Эми караңыз, биринчи билген нерсебиз жашоого дем берүүдөн мурда адам өзүнө бир чоң максат коюш керек да. Бул Гарвард университетинде изилдөө боюнча карашыптыр да. Өзүнүн чоң максаттары болгон кишилер максаты жок кишилерден бактылуураак жашайт экен. Анда эмесе биз биринчи өзүбүзгө эмне кылышыбыз керек, максат коюшубуз керек экен да, дем берүүнүн башатынан мурдачы. Сиз мисалы канчалык өзүңүзгө дем берсеңиз деле, бирок кыла турган жагыңыз, бара турган жагыңыз жок болсо, же планыңыз жок болсо, анда бактысыздык алып келет да. Ошондо сиз башка бирөөлөрдү көрө баштайсыз. Башка тегини карачы, мындай кылып тур, муну карачы, менде эчтеке жок, ушул эле жүрөрөмбү деп, ушундай сөздөр келгенде адам деми түшөт да. Деми түшүп, маанайы түшүп, Маанайы түшүп. Маанай жөнүндө жакшы айттыңыз. Бул дем берүүнүн дагы бир эң маанилүү эме компоненттеринин бирөөсү, бул өзүнө өзүнүн маанайын көтөрүү эмеси, жоопкерчилиги. Мисалы биздин маанайыбызды ким көтөрөт? Мисалы сиздин маанайыңызды ким көтөрөт? Менин маанайымдыбы? Ооба. Менин маанайымды азыркы күндө жанымдагы жакын адамдарым көтөрөт, анан угармандарым көтөрөт, бирок эртең менен маанайшат деген программаны алып барып элдин маанайын көтөрүү үчүн келгендиктен өзүм аракет кылып өзүмдүкүн өзүм көтөргөн учурлар да болот. Чынында эле сиз ушул эле убакта өзүңүз көтөрөсүз, жумушуңуз үчүн болушу мүмкүн, бирок сиз азыр маанай айтасыз, жакындарыңыз көтөрөт деп. Алар көтөрөт, бирок сиз аларга жоопкерчилик таштабай, бүт жоопкерчиликти өзүңүзгө алсаңыз, анда чыныгы маанай көтөрүү ошондо башталат да. Биз көбүнчө маанайыбызды сыртка берип койгонбуз. Сиз айткандай туура, мен үй бүлөмө берем да, мисалы үй бүлөм жакшы болсо маанайым көтөрүлөт, бизнесим жакшы болсо маанайым көтөрүлөт, жакшы коучинг кылсам маанайым көтөрүлөт, элдерге жаксам маанайым көтөрүлөт атпайбы, ушундай нерселер. Бул эл мындай сырткы
таасирлер менен маанайым көтөрүп атат да. Бул бирок көпкө узабайт да. Ойлосоңуз сиз островго барып жашап калсаңыз, аралга барып чыгасыз. Ал жерде эч ким жок. Анда маанайыңыз жок жүрө бересиз да ал жерде. Ошон үчүн кайсыл жерде болбосун жакшы жүрүш үчүн биринчи маанайыңызды көтөргөнгө өзүңүз жоопкерчилик алышыңыз керек. Siz айтасыз да, эмне үчүн мен өзүм маанайымды көтөрүп жүрүшүм керек деп максат коесуз. Анткени маанайыңыз күнүгө дайыма көтөрүлүп жүргөн сиздин көптөгөн жашоодогу максаттарыңызга же мындай бактылуулуктарыңызга, бизнесиге, байлыгыңызга таасир берет да. Сиз мисалга суроо берейин, сиз эгер маанайыңыз жакшы болсо, күзгүдөн өзүңүздү карасаңыз, кайсыл жактарыңызды көрөсүз? Маанайым жакшы болгондобу? Өзүңүз жакшы көрүнөсүзбү өзүңүзгө? Ооба, сулуу көрүнөм. Сулуу көрүнөсүз, ооба. Бул деген сөз сиздин маанайыңыз сизди сулуу көрсөтөт. А сиздин физический эмеңиз өзгөрбөйт да, туурабы? Анда эмне экен? Анда маанайдан зависит экен. Эгер настроениеңиз жок болсо, маанайыңыз жаман болсо, күзгүдөн өзүңүз караганда кайгыңыз көрөсүз? Өзүңүздү сулуу көрбөй каласыз. Сулуу көрбөй калам, ооба. Мындай кемчиликтериңизди көрөсүз. Ушул жер чачым кырктырышым керек эле, мындай болуш керек эле. А бул деген сөз сиз физически өзгөргөн жоксуз. Анда значит эмне кылышыңыз керек экен? Сиз өзүңүздүн маанайыңызды дайыма көтөрүп жүрүшүңүз керек экен. Баракелде. Эгер сиз дайыма көтөрүп жүрсөңүз, анда күзгүдөн дайыма сулуу көрүнөсүз, туурабы? Эгер сиз өзүңүздү дайыма сулуу сезсеңиз, анда элдер менен кандай сүйлөшөсүз? Ишенимдүү, комплексиңиз жок, эчтеке жок, элдер менен жакшы болосуз. Мисалы коллегаларыңыз менен кандай сүйлөшөсүз? Жакшы сүйлөшөсүз. Пландарыңыз, келечектеги максаттарыңыз кайсыл жактары көрүнөт? Жакшы жактары көрүнөт. Эми караңыз, маанайыңыз жаман болсо, булардын тескериси болуп атабы, күзгүдөн жаман көрүп атасыз, элдер менен жакшы сүйлөшө албай атасыз, анан пландарыңыздын болбой турган жактары кетет. Мисалы сиз айтпайсызбы, Америкага барып башка өлкөлөрдү кыдырышым керек эле деп, анан маанайыңыз жаман убакта эмне кыласыз? Мага виза бермек беле дейсиз. Ооба. Жаман жагын ойлойбу? Жакшы жагын ойлосоңуз, анда виза эмнеге бербесин? Элге берип атса, мага да берет деп настроение менен барсаңыз, тиги виза берген киши эле карап туруп сиздин мындай жакшы маанайыңызды эме кылгысы келбейт да. Мындайча айтканда ага да бир канчалык эме болот да, таасирин тийгизет. Ошого маанайды дайыма жакшы алып жүрүш бул адамды өзү жоопкерчилик алыш керек. Буну ийгиликтүү адамдар карасаңыздар, алар элге маанай берет, туурабы? Өздөрүнү өздөрү кармап жүрөт. Эгер өзүңүздө маанайыңыз болбосо, башка бирөө келмейинче маанайыңыз түшүп жүрөт, иштер болбой жүрөт да. Анан маанай психологик жактан бир нерсе бар. Сиз бир эле убакта маанайыңыз жакшы да боло албайт, жаман да боло албайт. Түшүнүңүзбү? Же жакшы болот, же жаман болот. Же жакшы болот, же жаман болот. Экөө бир убакта боло албайт да, бир учурда болот. Ошон үчүн эгер жаман болсо, жанагы айткандай терс нерселерди тартасыз дагы, күнүңүз жаман өтөт, ишиңиз жаман өтөт, жашооңуз жаман өтөт да. Эгер маанайыңыз жакшы болсо, анда күнүңүз жакшы болот, бүт жакшы нерселерди тартасыз, күнүңүз жакшы өтөт да, ийгиликтүү өтөт. Ар бир күнүңүздү ийгиликтүү өткөрсөңүз, буну топтосоңуз, анда жашооңуз жакшы өтөт да. Ошого сиздин маанайыңыз сиздин эмоцияңызга эме болот, а маанайды да ой менен эми көтөрөсүз, ойлоносуз, бүгүн мындай кылып өзүңүзгө. Анан бир техника үйрөтөйүн, мындай көбүнчө баягы мурдагы нерселерди эстеп эле, баягы жиниңиз келип эле ошолорду кармап жүрсөңүз, аны ташташыңыз керек да. Мындайча айтканда, памятиңизди өчүрүшүңүз керек, жамандыктар боюнчачы. Кайра эле ошону эстеп алып, кайра настроениңизди түшүрүп, аны өзгөртө албайсызбы? Колуңуздан келбейт, эч кайсы нерсе алды, тагдыр өтүп кетти да, өткөндө өткөн. Аны ойлонгон кереги жок, таштап салыңыз. Эмнеге көтөрүп жүрөсүз жүк кылып, бирөө мага мынтип эле, бирөө мени жамандай эле, тигиндей деп. Мен биринчи ошону баштадым. Мен өткөндү таштадым да. Өткөндө кыйынчылыктар болду, тигиндей болду. Аны эстеп жүргөн кереги жок. Сиз азыр өзүңүз эстеп жүрөсүз да, монтип кармап жүрөсүз. Мисалы, мен деле ошондой. Анан таштагандан кийин уже мындай жеңилдей баштайсыз да. Жеңилдей баштагандан кийин эмне болот? Анан ошондо баягы максаттарыңыз болот, сизди тарткан нерсе азаят, жүгүңүз азаят, негатив эмоция, энергиялар азаят. Анда сиз жеңилдеп, анда учканга даяр болосуз да. Карагылачы, кандай сонун айтылган сөздөр. Ушуга жараша бир окуя бар эмеспи? Мугалим окуучуларга тапшырма берет. Барыңар дейт, баштыкка картошка салып келгиле дейт. Ошону анан алып келгенден кийин дайыма жаныңарда ташып жүргүлө дейт да, көтөрүп. Үйүңөргө барсаңар, жаткан жериңерде анан кайра школго, мектепке келгенде кайра бир канча убакыт ал чирийт да. Чиригенден кийин кайра уже ал эмне болот? Жыттана баштайт, дайыма жүк. Ошондой болгондо анан арызданышат да. Моундай болуп кетти деп мугалим айтканда бир канча күндөн кийин айтат. Силердин жашооңордогу ошол мындайча айтканда негативдер да.
бирөө менен таарынышкан эме кек сактаганыңар, ушул жаман нерселериңер мына ушундай абалга алып келет. Ооба, мына мугалим ушинтип айткан турбайбы? Бирөө таарынса эле, бирөөгө таарынсаңар эле, бирден картошканы баштыкка салып, көтөрүп жүрө бергиле. Ким эмне деп таарынса эле, ошондой дагы бирден кошуп алып көтөрүп жүрө бергиле деп ошондо мына ушундай акалга келген экен. Чындыгында негативди көтөрүп жүрө берүү бул оор, анан өзүбүздүн маанайыбызды көтөрүп келечектеги максатыбызга жетүүгө да бөгөт болот экен, ушуну да биле жүрөлүк. Рахмат, Максат мырза. Дагы мисалы биз ойлойбуз да, тарын бирөөнү кечирсек, ошо жамандык кылды, ал эме виноват болчу деп, анан жамандык ага кечирсек, ага жакшылык кылып атабыз дейбиз да, бизчи жок, ал өзүбүзгө жакшылык. Анын иши да жок, ал жүрөт да, мисалы ошол жактачы эстеген да жок. Тарынгаңдан кабары жок, сен өзүң менен эле кыйналып жүрөсүң. Көп учурда ушундай эле болуп калат, Сиз аны мисалы кечирдим деп айтышыңыз керек же кат жазышыңыз керек. Ушундай болду. Мен эми сен кечирдим деп эле кат жазып жиберип коюңуз. Эгер жөн эле почтага салып койсоңуз деле уже сизден чыккан болот да, мындайча айткандачы. Ошол. Кулаңыздарга күмүш сырга болсун. Чындыгында колдоно билелик бул ыкмаларды дагы. Жүк үйбөйлүк. Анан ушул жерден Максат мырза мен айтып өтөйүн. Максат мырзанын Радио Маралдагы бүгүн жыйынтыктоочу сабагы, тренинги, анан бирок угармандар үчүн дагы жакшы кулагына күмүш сырга Максат Муктаров 8-9 тагыраак айтканда эртең бүрсү күнү саат 15:00 мэрия отелде, ал эми 10 февралда саат 15:00 Президент Сити холлдо дагы чоң тренинг өткөрөт. Ал жерде 3-4 саат болот бир эле тренинг. Чоң бир теманы алып, анын ичинде дагы подтемалар бар. Көптөгөн нерселерди үйрөнө аласыздар. Өзүңүздү кайрадан таанууганга мүмкүнчүлүк болот. Сөзсүз түрдө барыңыздар. Азыр телефонун дагы айтып өтөлүк, учурдан пайдаланып, кайсыл телефонго кайрылабыз деген болсоңуз 770 52 13 21 номуруна кайрылыңыздар. Бул WhatsApp аркылуу жазсаңыздар сиздерге сөзсүз жооп келет. Ошондо мындан сырткары 11 февралда Караколдо, 12 февралда Ошто, 13 февралда Жалал Абадта, 14 февралда Кызыл Кыяда дагы болот. Телефон дагы бир жолу кайталайм: 770 52 13 21. Чоң тренингтерге даярдыктар кандай болуп атат, Максат мырза, жакшыбы? Аябай толкунданып атабыз. Элдер менен жолугуп, ошолор менен ошол жерде андай энергетика болот, атмосфера аябай сонун болот, мындай көтөрүп, адамдын бир жашоондогу бир мындай жакшы бир эсте каларлык бир тажрыйба болот да, жашоонун өзгөрүшүнө мен ишенем. Аябай мындай түрткү болот ошол тренинг деп ойлойм. Мисалы 8 февралда мэрия отелде саат 15:00 болчу тренинг мамиле ийгиликтин сыры деген теманын алкагында сөз кылат экенбиз. 9-унда мыкты бала тарбиялоонун жолдору, ал эми 10 февралда жашоонун пульту, ички дүйнөң. Бүгүн дагы мына ошол жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Азыр учкай сүйлөшүп атабыз, бирок кененирээк маалыматты ошол 10 февралда алсаңыздар болот. Телефону 770 52 13 21. Угармандардын эсине салып өтөлү, азыр дагы бизге телефон чалсаңыздар болот. Студиянын номери 68 06 06 0312 коду менен. Андан сырткары WhatsApp номурубуз бар 552 68 06 06. Андемсе уланталы өзүнө, мисалы биз сизди бирөө дем берсе сизге, мисалы тренингге бардыңыз же башка нерсе, кино көрдүңүз, эме окудуңуз, бул сырттагы демдер да бирөө мындай таасир кылат. Бул деген сөз сизге балык берип атат деген сөз да. Эгер сиз өзүңүз дем берсеңиз, анда балык кармаганды үйрөндүңүз деген сөз да. Ал балык кармаганды үйрөнсөңүз же өзүңүзгө дем бергенди үйрөнсөңүз, анда сиз канчалаганда алыс жакка кете аласыз да. Бул деген сөз сиз жашооңузда койгон максаттарыңызга тез жетесиз. Эгер башка сыртка берсеңиз, бул жоопкерчиликти мага дем берсин дегенде, анда бул эгер сырткы киши эме кылып калса, дем бере албай калса, анда сиздин алга кетишиңиз бир аз кыйын болуп калат да. Ошондо биринчи очередь өзүңүзгө дем бергенди үйрөнүшүңүз керек. Эң негизгиси ошол экен, өзүбүзгө дем бергенди үйрөнөлүк. Ай, угарманым жаңыдан эле кошулду эле, бирок тилекке каршы алыстап кеткен экен. Телефон номурубуз 68 06 06, чалыңыздар. Мындай нерсе бар да, сиз мисалы бактылуу жашоо үчүн бир планыңыз болуш керек да. Жакшы, мисалы биз буну өзүнүн эле жашоого таштап салып атпайбызбы? Мен канткенде бактылуу болом же канткенде
мен эме болом ошол анын үчүн дагы эмнеге кызыгасыз, мисалы кызыккан нерсеңиз болсо, футбол ойнойсузбу, эме кыласызбы, ошого бактылуу болосуз да, жумушуңузда деле ошондой да. Эгер бир жумушту эгер аябай жакшы көрсөңүз, ошону кылсаңыз, анда сиз кызыкканыңыз үчүн ал жумушту уланта бересиз да. Анан кыйынчылык учурлар болот, мисалычы кыйынчылык учурлар болгондо мен бир индиялык бир коучтан үйрөнгөн бир техникам бар, сиздерге айтам, айтып берейин анда. Айталы, сиз аябай турмушуңуз кыйын болуп кетти, жашоого мындай депрессия болуп кеттиңиз да, мындай ушунчалык кыйын болду, бирөө менен урушуп кеттиңиз, сыртка чыктыңыз болот го да, же $1,000,000 акча кетти, банкрот болдуңуз, же бир сүйгөн кызынан ажырап калып, жини келип мындай өлөм дейт, тиги да өлөм дейт, ошондой дейт. Аны ал коучтун аябай жакшы бир техникасы бар экен да, мага жакты да, мен өзүм да колдоном да ошондой эмедечи. Мен эми баягындай депрессия кирген жокмун, бирок баягындай кыйынчылык болгондо мындай кыласыз да. Азыр сиздин жашоодогу эң маанилүү нерсеңиз эмне билесизби? Сиздин жашап атканыңыз. Сиз жашабасаңыз, калган бүт ойлонгон нерсеңиз, балаңыз, семьяңыз, кыргызстаныңыз баары эмне болуп калат? Кереги жок болуп калат да. Сиздин жашооңуз жок болсочу, жашаганыңыз үчүн тигилер мааниге келет. Значит, сиздин жашооңуз маанилүү, эң маанилүү болгондо тигилери муну аксессуар деп коет го, мындай кошумча нерселер экен да, мындайча айтканча. Анан аябай депрессияга түшүп өлөм дегендерди айтат экен да. Макул дейт, өлөм деп айтып атасың дейт да. Анда сен биринчи айтканыңды билип атасың, сезип атасың, ооба билип атам. Анда мындай кыл дейт. Колуңду жаап, колуң менен оозуңду жаап, мурдуңду жаап, дем албай 2 мүнөт турчу дейт да. Жанагы $1,000,000 жоготкон киши мына деп туруп өзү мындай кылып турганда уже дем ала албай, уже мындай тумчугуп, уже мындай өлгөнгө кетип аткандан кийин колун кое берет экен дагы. Айтаң $1,000,000 өлүп да кетсин. Мага кереги жок. Лучше жашаймын дейт да. Ай барекелде. Жана кыздан ажырап, жүрөгү сынып, анан баягындай эмнеле уже өлөм, алкысыз жашай албайм, өзүмдү көпүрөдөн секирип өлөм же тоодон ыргытам же ошондой дегендиге да техникасы бар ушу. Чын эле өлөм деп атсаңыз кылып көрүңүз дейт да. Оозуңузду жабасыз, мурдуңузду жабасыз, 2 мүнөт дем албай көрүңүз. Дем албай көрүңүз, 2 мүнөт. 2 мүнөт. Мен ошону техниканы кылдым да, ошону кылып атсам уже дем албаганда жанакы сиз айткандай, мисалы, акчалай проблема болсун, бирөө бирдемке десин, бирөө сизди аябай сындасын, аябай уят кылсын, эме кылсын, ошо эмне причина болсо, себеп болсо, сиздин ошо аябай депрессияга киргениңизге, алар эчтеке келбей калат да. Уже анан демиңиз алгандан кийин жашаганыңызга эмне кыласыз, шүгүр кылып каласыз дагы, значит, булар эч маанилүү эмес экен дейт да. Барекелде. Жашооңуздагы эң маанилүү нерсени ойлоңуз, эгерде стресске кабылып, депрессияга кабылып, кыйналып турган болсоңуз. Бизге угарманыбыз телефон чалып атат эле, азыр алып көрөйүн. Жок, алыстап кеткен экен. Телефон чалыңыздар, байланышыңыздар. Бүгүн бизде эл аралык тренер Максат Мухтаров конокто. Суроолоруңуз болсо берип калыңыз. Бүгүн студиябызда жыйынтыктоочу тренинги болуп атат. Радио тренинг, биз болсо уланта бермекчибиз. Дагы эмне айта алат элеңиз? Дагы кандай кылсак ошол жашоодогу маанилүү нерселерибизди аныктай алабыз? Мисалы, мен бул көбүнчө биз сезимдерди каалайт экенбиз да. Мисалы айталы, аябай чоң бир жакшы машина кааласак, мындай эң кымбат баалуу машина кааласак, ал машинабыз эмне болот? Биз ойлойбуз да, ал машинада эчтеке деле жок. Эгер сиз машинаны сатып алсаңыз, анан үй бүлөңүздү кыдыртсаңыз, ошол машина менен аябай сонун жакшы машина менен эл аны көрсө, элде мындай сүйүнсө, сиз ийгиликтериңизди байкалса, ошондо ошол сезимдерди каалайт экенбиз да. Чынында машинада эчтеке жок, же үйдө эчтеке жок, же бир чоң бир ийгиликте эчтеке жок да, ошол артындагы сезимдерди каалайт экенбиз. Анда баардык каалаган нерсеңизди артын караңыз, элестетиңиз, ошонун артында бир сезимди каалайсыз да. Ал сезим бул сизди кандай десем, сизге мотивация берет да, сизге түрткү берет, каалоо берет ошол нерселерчи. Суроолор бар бекен, Бизге угарманыбыз келип калды. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатчылык. Максат мырзага ушу ийгилик каалап кетейин деп 2 күндөн бери угуп атабыз. Чоң рахмат сизге. Биз билген эле нерселерге бул бишкектен Мирлан. Биз билип жүргөн, колдонуп жүргөн нерселер бирок канча майда нерсе болсо да адамга көп сиз айткандай жакшы нерселерди тартуулайт экен да, муну колдонсочу. Анан адам баласы ушу жараткан тарабынан берилген эң жакшы нерселер, аманат эле бул ден соолук да. Адам баласында ден соолук болсо, аманчылык болсо, анан кыргыз айтып коет эмеспи? Өлбөгөн адам эле акыр алтын аяктан суу ичет депчи. Калган нерсени баарын жасап алсак болот экен да, Кудай буйруса. Туура айтасыз, туура айтасыз. Ийгилик, адамдарга жакшы оң маанай тартуулап жүрө бериңиз. Назгүл айымга да ийгилик, рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат.
каалооруңуз үчүн рахмат. Бүгүнкү темага улантабанда ошол жанагы айттым го, маанайыңызды көтөрүп жүргөнгө жоопкерчилик алышыңыз керек да. Мен жоопкерчиликмин. Бирөөгө байласаңыз ал кылбай койсо, анда аны жамандап эме болуп, аны өзүңүздүн жашооңуз жаман болот да. Ооба. Бул жерден баягы сиз айтып өткөн бирөөдөн күтүү болуп калат экен, бирөөдөн күтпөш керек эч нерсе. Жоопкерчиликти ар дайым өзүңүз жашоого ким менен келдиңиз эле? Жашоого өзүңүз жалгыз келгенсиз. Муну үйрөнүп алдым. Үйрөнүңүз. Өз жашоодон ким менен кетесиз? Өзүңүз кетесиз. Мындай деп айтканда, бир жагынан сиз өзүңүз элесиз бул дүйнөдөчү. Аны жакшы ойлонушуңуз бирок коркуу болот, туурабы? Адам өзү жалгыз болсо кандай? Ал жөн эле сиздин башыңызда, бирок башыңызда өзүм деп үйрөнөрүңүз, эл сизден кетпейт, жанагындай эле жашоо боло берет. Бирок сиздин жашоого көз карашыңыз өзгөрөт. Бирөөгө шылтабайсыз, бирөөнү күнөөлөбөйсүз. Апаңызды, атаңызды же бир тууган же өкмөттү же бирөөнү күнөөлөгөн токтойт. Күйөөнү же аялын күтүп, бир нерсе күтпөш керек. Начальнигин күтөт, начальник күтүп ал айлык бербей койду. Мындай нерсе бар да. Я концепция деген бар, тренингдерде өтөбүз биз көбүнчө. Я концепция мен деген сөз да. Мен бул мен компаниямын да, мындай айткандачы. Эгер айлыгым аз болсо, анда начальниктин күнөөсү жок. Айлыгымды өзүмдөн өзүм сурайм. Айлыгыңызды көтөргүңүз келсе, күзгүгө барасыз дагы. Менин максатым да айлыгым же кирешем аз болсо, максат же өзүм айтам, кирешем аз болуп атат, көтөрүш керек дейм. Ал эме дейт, макул көтөр дейт. Анда чоң иштерди кыл дейт. Чоң бизнестерди кыл дейт. Айлыгың өзүң көтөрөсүң дейт. Ошо сыяктуу. Ошого өзү жоопкерчилик болобуз бүт бир нерсеге. Баракелде. Угармандардан да билдирүүлөрдү күтөбүз. Чыңгыз мырза, WhatsApp сиздин алдыңыздабы? WhatsApp'ка дагы жазыңыздар 0552 68 06 06 жибериңиздер. Анан Чыңгыз мырзанын дагы өзүнүн жеке WhatsApp номерун дагы айтып өтөлүк. Максат мырзанын тренингдери каякта болот деген суроо болуп калса, 770 52 13 21 номеруна жазыңыздар. Мен ушул жашоого машыгууга өзүм киргенден кийин ушуну түшүндүм. Жашоого машыгуу бул бардык нерседен биринчи келет экен. Бул мектептен да биринчи, үйлөнүүдөн да, бизнестен да биринчи келет экен. Анткени ошол жашоого машыгуу темаларын билип, эмне мааниге келерин билип, эмне үчүн кылгандарыбызды билгенден кийин, анан ошол бүт жашообуздагы башка нерселер, мисалы үй бүлөбүз, бизнесибиз, акчабыз, байлыгыбыз, мекенибиз, дүйнөбүз, дүйнөдөгү элдер, космос, планета, эл ар ким ар түрдүү ойлойт да, ошолордун башаты ошол өзүңдү өнүктүрүүдөн башталат экен да. Бул дагы жашоого машыгуу коучингдерден келет экен да. Бул жерде жөн эле техника буларчы. Техникалар эми биз билбеген эмне мааниге келет дегенде адамзатты изилдеген ичиндеги психологиялар ошолор эле кирет. Ошолорду жакшы өздөштүрүп алсаңыз, анда азыркы жашооңуздан канчалаганда жогору даражада жашайсыз. Алда канча жакшы жашайсыз. Азыр эле Мирлан мырза айтып өтпөдүбү, бизге телефон чалган. Акырын эле өлбө жаным өлбө деп жүрө берсең, акыры алтын аяктан суу ичесиң депчи. Бирок мен ойлойм да, баягы суунун агымы менен кете бербеш керек депчи. Алда канча жакшы жашоо бар. Ага дагы биз баягы мүмкүнчүлүк болуп турганда колдон келген аракетибизди кылсак, эмгектенсек, сөзсүз түрдө мындан дагы жакшы жашоону жашайбыз. Ошого аракет кылалы деп дем берип, күч берип атабыз да. Мындай деген жакшы сөз бар го, баягы максатка жетүү деген бул баягы максаты жок жашоо бул калагы жок кайыктай деген да жакшы сөз бар. Туура. Калагың жок эле суунун ортосунда айланып жүрө бергендейчи. Андай болуш керек. Ошондой эле бул лайф коучинг деген менен бир айтайын дегени, жалпы эле Максат мырзанын тренингдеги айтайын дегени, бардык ийгиликке жетишкен адамдардагы инструменттер башка адамдарда дагы бар да. Башкача айтканда, алар дагы ар ким эле жетише алат. Бир адам бир ийгиликке жеткен болсо, башка бир адам дагы ошол эле инструменттерин туура колдонсо, ал сөзсүз түрдө ийгиликке жетет. Мындай деген сөз бар да, эми Wallace Wattles деген бир автор бар, 100 жыл мурда жазып да бул китебинчи. Эми ал дал бирөөдөн үйрөнүп эме кылганда мындай сөз бар дейт да. Азыр ийгилик боюнча ийгиликке жетүүнүн сыры дейт, мындай белгилүү бир нерсени кылыш керек эмес дейт. Мисалы депутат болуш керек же бул факультет, ал ийгиликке жетүү эмес дейт. Ийгиликке жетүүнүн сыры кылган эле нерсеңизди белгилүү жол менен кылышыңыз керек. Белгилүү нерсе кылыш эмес, кылган нерсеңизди белгилүү жол менен кылыш керек.
Ал белгилүү жолу эмне? Бул закондорго таянычтуу жол. Кандай закондор? Метафизика мындай психологический закондорго таянуу нерсе да. Ошону менен белгилүү жол менен кылсаңыз, ошо ийгиликке жетесиз. Сөзсүз бир ишти, белгилүү бир ишти кылсаңыз эле ийгиликке жетесиз эмес. Кылган ишиңизди кыла бериңиз, жаккан ишиңизди кыла бериңиз. Ошол ишиңизди белгилүү жол менен кылсаңыз, анда ийгиликке жетесиз. Жана айтып кеткендей, эгер сиз маанайыңызды мисалы коучинг кылдык, анан бир динге ишенген, баягы дин тармагында өнүктүргөн молдо дейлиби, молдо киши да келип калды коучингечи, ал ушинтип айтып берди да бизгечи. Мага айтты да, мындай дейт да, ошону айтканын айтам да, бир не деди, хадис бар деди, ошондой бирдемкени айтты. Кудай айтат экен да, сенин каалаганың бар, менин каалаганым бар, менин каалаганым болот дейттир да. Ал деген сөз, мен мисалы эркек болуп жаратылдым да, мен колумда эмес да, Кудайдын каалаганы болду сыяктуучу. Анан менин каалаганым бар, Кудай айтып атат экен да, менин каалаганым бар, сенин каалаганың бар. Эгер сенин каалаганың болот, каалаган нерсеңди мага таштасаң дейт. Значит, биз каалаган нерсебизди Кудайга таштасак. Анан мындай дагы үчүнчүсүн айтты. Сенин каалаганың бар, сенин каалаганыңды эгер өзүң кылсаң дейт, анда сага таштайм дейт, сен мындай жолдон чыга албай каласың дейт, түпкү барып каласың дейт да. Мындайча айтканда, биз бирдемке каалайбыз, ошол жетиштүү. Кантип барабыз ал жака, бул тагдырдын иши экен да. Биз оюбузда ойлоп, мындай кетиш керек, тигиндей иши, системаны билебиз, жөндөмдү билебиз, биз ушундай кылабыз деп киресиз, бирок болбой атпайбы ушуга чейин. Анын бир себебини сиз токтоп туруп ушул жол менен кетеби ал жака. Сизге главный результат болуш керек да. Не обязательно ушул жол менен барам, туурабы? Сиз каалаган конечнокту билсеңиз эле, ошону каалай берсеңиз, анан сырттан жол келет да, тагдыр сизге жол көрсөткөндө ошол жол менен кетишиңиз керек. Өзүңүздүн ойлоп ушул жол менен барат деген балким тагдырдын жолу менен дал келип калышат, бирок көбүнчө дал келбейт да. Анткени бүт жолдорду эң жакшысын ким билет? Тагдыр билет да. Ошого сиз жөн эле каалаңыз, эмне каалаганыңызды, эмне болгон биринчи билиңиз, эмне каалайсыз. Андан билбей эле баягы ушуну каалап атам деп ойлойсуз, мында отуруп ойлоңуз да, чынында эле буну эмне каалап атам, эмне үчүн каалап атам деп сурайсыз да. Анан жообуңуз эмне үчүнгө да жооп болгондон кийин анан ошол сиз чыныгы болот да. Анан болду, аябай каалай бересиз, анан бирөө чыгат, сизди чакырат, эме болот, ошентип башка өлкөгө барасызбы, башка жумушка киресизби, бирөө менен таанышып каласыз, ошондо закон иштейт. Мындай закон бар да, закон, тартылуу закон деген. Бул көрүнбөйт. Сиз бир нерсени аябай каалаганыңызда бирөө менен таанышып каласыз, туурабы? Ошол киши менен таанышып, ошол жака алып барат, же бир мероприятияга барып каласыз да. Чын эле ушундай. Конокко барып каласыз, тойго барып каласыз, бирөө менен таанышып калат. Мына биз радио сиз менен таанышып калдык, сиздин апрель нерсеңиз, сиз мени тарткан болдуңуз да, по идеечи. Сиз максатыңыз бар эле, бирдемени каалап аттыңыз, анан мен келип калдым дагы, анан кантиптир бир мындай радиого түшүп келип калдык да, ушундайчы. Бул деген сөз сиз кааладыңыз анычы. Ошол сыяктуу сиз мени тарттыңыз да, ошол сыяктуу. Ошого бир нерсени каалаганыңызда, ошол телефонду тартасыз, китеп колуңузга тийип калат, же ошо курска барып каласыз, телевизордон бирдемке көрөсүз, WhatsApp'тан же там өзүнчө эле маалыматтар келип, ошол жака тартып жол ачылат. Бул закон, буну билсеңиз да ошондой иштейт, билбесеңиз да. Мисалы, жер тартуу закону, сиз физиканы билсеңиз да билбесеңиз ал иштей берет, туура, аны колдоно бересиз, үй кура бересиз. Ошол сыяктуу эле бул закон иштейт, сиз билсеңиз да иштейт, билбесеңиз да иштейт. Билсеңиз эмне болот билесизби? Айырмасы, бул закондорду билсеңиз, сиз максатыңызга карай колдоносуз. Аябай тез жетесиз да, бул законду билип колдоносуз. Мисалы, законду, физиканы билгендер көп нерсе жасай алат. Физиканы билбесеңиз, көп нерсе жасай албайсыз да, түшүндүңүзбү? Мисалы, айылдык киши бирөө мисалы камера жасаганды билбейт. Ал жерде канчалаган физика бар да. Эгерде сиз ушул закондорду билсеңиз, жашоодогу метафизический закондор, жанагындай quantum physics дегендер бар да, ошолорду билсеңиз, сиз анда көп нерсеге жетише аласыз да. Барекелде, кулаңыздарга күмүш сырга болуп тагылып турсун. Анан кененирээк маалыматты буюрса чоң тренингке дагы барып угабыз. Ал эми ал тренингдер каякта болот деген угармандардын да суроосу пайда болду. Мэрия отелде болот, эртең бүрсүгүнү саат 15:00 эки чоң теманын алкагында сүйлөшөбүз. Анан 10 февралда Президент Сити холлдо саат 15:00 жолугабыз буюрса. Телефондорду айтып кетейин. 755 0755 494 739 0708 505 426 0770 521 321 номерлер аркылуу кенен маалымат алсаңыздар. Ооба, кененирээк маалыматтарды алыңыздар, катталыңыздар. Жамаат менен бир чоң чөйрө болуп барабыз деген болсоңуздар, арзандатуулар да каралган, Бул жерде мындай акчага эле тренинг, коучинг, акчаны эме кылбаш керек да. Мен чынында эле аябай көп кишини көргүм келет да.
алардын көйгөйлөрүн уккум келет, алардын көйгөйлөрүнө чечим кылгым келет. Ал акчасына карабашыңыз керек да. Сиз мындай чынында эле келиңиз, мен аябай көп киши мени көрүшкүм келет да. Канчалан кишиге мындай билгендерин бөлүшүп, алардын жашоонун укмуш өзгөрткүм келет да. Өзгөрткүм келет. Ошон үчүн сиздер сөзсүз келиңиздер, мен сиздерди аябай көргүм келет. Чынында элечи. Кол кабышсаңар, кол кабышабыз, бүт ушундай каалаганыңызды кылабыз ошол жерде. Буюрса мен дагы барам, анан Максат мырзанын тартылуу күчү кандай иштейт экенин көрөбүз ошол жерден. Саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Үчүнчү жолу чыгып атам, эфирге чыккан. Кечиресиз, бир самоолот беле. Суроо 3 максат менен берилет дейт го. Бир нерсени билиш үчүн, башкалар дагы билсе деп, үчүнчүсү сынаш үчүн. Мен үчүнчүсү эмесмин деп айта алам ачык. Сиз өткөнкү сабакта айтпадыңызбы, бирөөнүн катасын, кемчилигин издеген адам өнүкпөй калат. Мына ушул сөзүңүз абдан жакты да. Бул биздин коомубузда абдан өнүккөн. Анан мен үчүн өнүгүү бактылуулук дегениңизди кече уктум да. Өзүңүз өнүгүп эле калбай башкалар менен бөлүшүп атпайсызбы? Жакшылыкка себепчи бул чоң иш деп билем. Анан мен үчүн бактылуу бул адам билими алган, жакшы тажрыйба же материалдык байлыгы болсун, башкалар менен бөлүшүп алган пайдалуу адамды бактылуу деп билем да. Динибизде да айтылат го, сенин эң жакшыңар пайдалуу деп. Кечиресиз, мен тартынбай мындай суроо берип сунуштамай адатым бар да. Азыр темаларыңыздар такталып калыптыр го, бирок балким келечекте же социалдык тармак аркылуу коомубуздагы мындай айрым көйгөйлөрдү мисалы сунуштасак болобу? Өтө эле кайдыгерлик же болбосо ашача бирөөнүн жашоосуна кийлигишүү, көрө албастык, ысырап коюу, ушундай нерселер көп да. Эми алымдарыбыз, тиешелүү адамдар айтып атат, бирок өзүңүздүн аудиторияңыз бар да, чет өлкөдөн келгендердин да сөзү таасирдүүрөөк болот го. Анан кандай сунуштасак болот? Мындай ачык адам экениңиз сөзүңүздөн билинип атат да, ошол кандай сунуштасак болобу деген. Сиздин атыңызды билип алсак болобу? Атым Тунук. Тунук эже, чоң рахмат сизге. Алла ыраазы болсун. Акыркы суроону жакшы түшүнбөй калдым да. Эмнени сунуштасак болот? Сиздин өзүңүздүн чөйрөңүзгө дагы могул биздин коомдогу бир баягы көйгөйлүү маселелер бар да. Ошол эле бирөөнүн жашоосуна кийлигишүү, көрө албастык, бут тосуу деген сыяктуучу ошолорду айта жүрсөңүз дагы жакшы болобу дейт да. Өзүңүздүн чөйрөңүздө балким социалдык тармактагы баракчаларыңыздан дейт. Себеби биздин алымдар да аракет кылып атат, бирок баягы дагы да болсо бул маселелер абдан күчтүү дейт да. Мына бут тосуу, көрө албастык, булар эми ар бири кичинекей нерселер да. Түшүнүңүзбү? Аны чече турган бир эле нерсе бар. Адам өзүнү сүйүш керек да, сүйгөндү үйрөнүш керек. Качан адам сүйсө өзүнү, сиз айткандай көрө албастык ал кетип калат. Бул динге деле жатпайт. Мисалы, сөзсүз молдо болгонуңуз кереги жок. Сиз кайсы динге ишенесиз, айырмасы жок да. Бул жөн эле бул человеческий фактор да, мындай. Адамдык баалоо. Бирок биздин ислам дининде мунун баары жакшы айтылган да. Булар мындай, азыр сиз аябай туура айттыңыз. Биз азыр жакшы сөздөрдү айтып атабыз, башкалар бүт баары билет, дагы мага мынтип айтып коюшат дагычы. А мен билген эле нерселер деп коет да. Конечно, буну сиз билесиз, ата бабаларыбыз да билет, бүт баары билет, бирок кылбай атабыз. Кылбай жатсак, значит билген болбойбуз. Сиз азыр бирдемкени айтып койдуңуз, өзүңүз кылып атасызбы? Кылбайсаңыз, анда сиз да билбейсиз. Эгер өзүңүз кылып атсаңыз, анда билген болосуз, ошолуңуз башка бирөөгө таасир берет да. Жөн эле сөз менен билген бул билгендикке жатпайт. Буну кылсаңыз баягы подсознанияңызга кирип коет го, адатка айландырат го. Ошо адатка айланган нерсени биле аласыз. Сиз мисалы тишиңизди жууганды билет экенсиз. Көчөгө чыкканда жасанып кийинип барасыз, буну билесиз. Машина айдаганды билесиз. Бирок азыркындай кекчил болуп атам деп өзүңүздөн сураңыз, мисалычы. Бирөөгө кызганып атсаңыз, эме кылып атсаңыз, значит мындай көрө албастык кылып атсаңыз, анда бул жерде сизде өзүңүздү сүйүү ылдый экен да. Азыр кайсы темалар айтты? Жана көрө албастык, дагы эмне сөздөрдү айтты? Бут тосуулар, бирөөнүн жашоосуна кийлигишүү. Ошолордун баары өзүңүздү сыйлабагандыктан болот. Өзүңүздү сүйбөстүктөн болот. Бирок кээ бир адамдар ошону билбей туруп жасашат да. Баары эле билбей жашайт. Сиз деле билбей жасайсыз. Даже мен өзүм билбей. Бул адамдык зат да, түшүнүңүзбү? Биз эмеде коомдо жашайбыз. Бирок ошон үчүн өзүнү машыктырыш керек. Сиз азыр мисалы англисче үйрөнүшүн эмне кылып атасыз? Кино көрдүңүз, жана кино көрүп атасыз, курстарга барып атасыз. Жакшы адам болуш үчүн андан да көп нерсе кылыш керек да, түшүнүңүзбү? Сиз аны кадимкидей жазасыз, план кыласыз, эме кыласыз, анын курстарына барасыз. Ал китепти окуйсуз, сиз дайыма ошентип жүргөнсүз, начик деп коет го, мындай тың жүрөсүз да. Мисалы залга барган киши эмне, булчуңдарын күнүгө барып, мисалы жумасына 3 жолу барып туруп, анан ошондой жакшы сулуу мындай денеси болот да ал кишининчи. Ал жөндөн болуп калбайт да, анын үчүн аяка тренировка кылышыңыз керек да. Ошол сыяктуу жашоодо жакшы киши болуш үчүн дайыма машыгып турушуңуз керек да. Омар Хайям айткан экен да, адам дейт да, өзү баягы сын көз менен карап, өзүн өзү издесе, башка бирөөлөрдү сындаганга, башка бирөөлөрдүн жашоосуна убактысыз
пайдасы жок болмок депчи. Ошол сыяктуу Максат мырза дагы айтканы жакшы, ичиңердеги менди таап чыккыла дейт да. Баягы коом сырттагы адамдар тааныган сенди эмес. Ичиңдеги өзүбүздүн менибизди таап чыгышыбыз керек. Көп иштеш керек. Ал неге маани көп деле иштеген кереги жок. Определенный нерсе кылбай коесуз. Итегиле өзүңүздө бар, жаш балада бар да. Биз бирок тигилер менен жаап койгонбуз да. Жөн эле өзүңүздү көп контакттарга көп жиниңиз келбей, жөн өзүңүздү ойлонуңуз күнүгөчү. Ойлонуп аяманы да оң эле келет. Анан ал нерсени мындай айтканда тазалык, мындай жаратылышыңыздын бул эмеси бир бөлүмү ичиңизде бар, бүт кишинин ичинде бар. Эч кайсы адам жаман эмес да. Ал мынтип айтсаңыз, 100 жыл мурда автордун айтканындай да, ошол жакта эң жаңы технология поезд болчу да. Поезд кетип атат дейт, рельстен чыгып кетти, жолдон чыгып кеткенде жыгылып түштү поезд. Жыгылганда поезд жаман болобу? Поезд жаман эмес, ошол эле нерселер иштеп атат. Жолдон чыгып кетти да, поездди жаман дей албайбыз. Ошол сыяктуу баардык адам жакшы адам. Бирок баягындай рельстен чыгып кеткен да. Анын кайра түшүнүктөрү менен баягындай ассоциациялар менен эмне психологиясын туура нерсеге алып келсеңиз, эмне жакшы, эмне жаманды билип калса, ал поезд аябай жакшы жолго түшөт да, кете берет. Канчалаган жаман адамдын ал адамдык катары жаман эмес, ал жолдон чыгып кеткен адам. Жолго келсе, ал дагы жакшы болуп калат. Бизге угарманыбыз телефон чалып атат, кабыл алабыз. Алло. Саламатсыздар, Маралуу. Угатабыз. Ооба. Назгүл айым, сизге абдан чоң рахмат. Ушундай Кыргыздын төбөсү көрүнгөн белгилүү Чыңгыз Максаттай мырзаларды алып келип эң жакшы маек куруп атасыз 2 күндөн бери. Заттыңыздабыз. Мырзаларга терең ыраазычылык билдирүү менен ден соолуктары бекем болсун, өмүрлөрү узун болсун. Кыргыздын ушундай төбөсү көрүнгөн мырзалары көбүрөөк болсун. Анан менин бир мындай сунушум бар эле да. Ушул Кыргызстандагы жаңы келдиң да, Максат балам. Ушул Кыргызстандагы өскөчө жаштар кийинки жылдары жалаң стресске кабылып, үй бүлөсүн таштап кеткендер, кандайдыр бир жактайдан чөгүп кеткендер көп да, мындайча айтканда. Рельстен чыгып кеткендер, ушундай чөгүп кеткендер көп. Мүмкүн болсо сен барлык региондорду кыдырып, ушул эки бир күндүк график коюп алып, бүт региондорду кыдырып чыксаң айланайын. Анан мореки жанакы платный деп аттайсыңбы, акча төлөгөн. Эми кээ бир региондор, мисалы Нарын областында региондордо жашоо шарт жактай төмөн эле. Мен ошо Нарын областынан чыгып атам. Анан ошол тарапка да келип, ошол жанакы окуган лекцияңды ичине арзаныраак кылып, мүмкүн бекер да кылып, бир күндөн бир лекция ошо жаштардын арасында, орто жаштардын арасында бир жакшы лекцияңды өтүп кетсең жакшы болот эле да. Себеп дегенде ошо мен айткандай жанакындай Кыргызстандагы чөгүп кеткен орто жаштагы, даже ошо кары адамдар ушундай ахвалда өзүн таппай калгандар көп, өзүн таппай калгандар, ичкиликке берилип кеткендер, үй бүлөсү менен ажырашып кеткендер, өз турмушун сен айткандай астына максат кое албагандар толтур болуп кетти да. Анан ушуну бир жакшы жолго коюп кетсең, сени бир Кудай Таалам дагы бир ыраазы болот эле. Жолуң ачылсын балам. Атыңызды айтып коюңузчу. Атыңызды алып телефонуңузду таштап коесузбу? Атым Гүланда. Гүланда эжеке, азыр телефонду койбой туруңуз, мен телефонуңузду алып алайын, Рахмат эжекем. Мына карабайсызбы, биз мындай азыркы эже чалды да, мен азыр мындай гуспамп деп коет го, мындай эмелерим чыгып кетти, мындай эмне деп коет эле, мурашкалар чыгып кетти магачы. Бул эженин сөзү мага аябай жүрөгүмө тийди да. Эми азыр ушул нерселерди үйрөндүм менчи, мындай дүйнөнү кыдырып эме кылып өзүм жашоомду жакшы жакка өзгөрттүм, мурдакы эмелер жок. Мен аябай өзүм бактылуу сезип атам. Анан ушундай сезимди башкалар да сезе алат да. Мен буга аябай ишенем, ушул жетким келет ушул кишилергечи. Азыр телефон алса, биз Нарынга деле планыбыз жок эле. Азыр ойлоп көрүңүз, балким 16-сында ушул жака барабызбы. Бул жерде акча деле маанилүү эмес. Бир киши айтсын, акчам жок десин, келсин бизге келип үйрөнөт. Биз эмнеге акча деп атабыз? Бул эже сиз айткандай, бул бекер нерсе эл баалабайт. Ооба, баягы арзандын тузу татыбайт деген сыяктуу бекерди дагы психологияда ушундай кабыл алышат экен. Эми бекерде уксам уктум, укпасам жок деген сыяктуу. Мен бул психологияда бар. Мисалычы мен тренировкага барам, барып жүргөндө анан ошол тренировкага барган жерде бассейн бекер, ушул карточка менен кирсең болот деди. Мен бассейнге барбай жүрөм да. Анткени бекер. Түшүнүңүзбү, мындай жашоодо бекер нерседен эч ким алып мындай колдоно албайт да. Ошого бул психология болгон үчүн биз акча жаатынан биз акча табабыз деген эме жок. Мен мисалы
бияка келип кеткенге, биякта жүргөнгө менин акчам бар, жетиштүү, Кудайга шүкүр да. Бул жерде үйрөткөндө ошо акча берген киши баягы teachable дейт, мындай ачык болот да, үйрөнүү ачык болот. Ооба. Мисалы мен коучингге эмеде 400 юан берем да, мисалычы мындай тренировка кылдырат, мен ал 4000 сомго тете да, Гуанчжодочу. Мен ошону бергенден кийин мен тренировка барып, залга барып, ошол заниматься эте баштадым да. Ошондо түшүндүм, анан башка чоң кишилер да айтат да, ийгиликтүү кишилер да айтат да, ийгиликтин же байлыктын же бир ийгиликтин акысы болот дейт да. Ошону алдын ала төлөшүң керек ийгиликке жетиш үчүн. Исламда деле бар ал нерсечи, бирөөнүн акысына кирбешибиз керек. Адам деген өзүнүн убактысын коротуп атат, энергиясын коротуп атат, үй бүлөсүнөн сыртта жүрөт. Бардык нерсенин акысы болуш керек. Акысына кирген дегенде бул исламда дагы көп чоң жоопкерчилик бар. Сиздин акысын мындай тери курга электе бергиле. Бирок мен ал акыны деле бергим келет. Мен мисалы бекер эле кылам, эмеси жок, акысы өтпөйт алмагачы, бирок ал үйрөнбөй калат да. Ошол проблемадан менде чын. Түшүнүктүү. Келген угарманыбыз бар экен. Тунук эжебиз кайрадан суроом бар эле дейт. Коштум. Максат мырза, мындай адатта четтен келгендер көбүнчө капиталды кантип көбөйтөт, кантип чогултат, убакытты туура пайдалануу, ушундайларды үйрөтөт да. Бул дүйнөнүн эркасы менен алганда ал деле туура да. Бирок көбүнчө ушу баалуулуктар жөнүндө айтсаңыздар, мусулмандар эки аракет кылабыз да. Мен эмнеге айтып атам? Сиз айткансыз, берүүлөрүңүздө 40 жаштан баштап тескерисинче адам токтолуп бүт жакшы нерселер башталат экен деп. Бул пайгамбарыбыз да 40 жашында болгон, бул бизге үлгү экен да. Адам акылы токтолуп көп жакшы нерселерге ушу 40 жаштан баштап жетишет экен. Ошон үчүн байкасам исламга мындай көп каршы келбейт экен да. Ошон үчүн бир гана сиз азыр айтып атсаңыз, кээде миллиардер, ал жакшы нерсе, бирок бир тараптуу болуп калпай, анан кээ бирөө ушу акчасы жок деле бактылуу болсо болот да деп түшүнүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн денен биздин менталитетке ылайык айтамын деп атпайсызбы? Ошон үчүн сурооңузду кайталап коесузбу дагы? Же эмеңизди? Суроом ошо убакыт, капитал топтоо бул дүйнөдө аны мусулман эместер деле кылат да. А сиз биздин менталитет көбүнчө мусулмандар да. Ошолорго ылайыктап алып барасызбы деген да, кийинки келечектеги сабактарда. Сиз туура айттыңыз, бирок ошо сабак, бул сабак жөнүндө ушундай болуп кетти. Бирок тренингде биз кече бир группага барып тренинг кылдык. Ал жерде канчалаган молдо кишилер отурду да. Мен ошо тренингимде алар бүт хадистерди билет, эмелерди билет, Курандарды. Мен айткандарымды аябай мындай кабыл алышты да. Алар айтат, бул бар дейт да, бирок мынтип түшүнбөйбүз дейт да, жөнү жаттап алган сыяктуу болгон үчүн аларга аябай таасирленди да. Мен ошондо ойлодум, бул нерсе сиз айткандай, мен айткан нерсем ошо мусулмандарга эч кандай каршы эмес. Акча деп сүйлөшүп атабыз бир. Бул деген сөз просто элдер, мисалы азыр мен айтайын, мен молдо болуп бирдемке дагы айтып атсам, анда каршыдагы киши бул жөнүндө диний катар алып атат да, буну өзүнүн жашоону албай атат. Ошон үчүн бул жерде жашоо менен эле байланыштуу нерселер. Ошол сыяктуу эч кандай бир эмеге, биздин коомго, биздин культурага, динге мындай каршы эмес. Ал тескерисинче сизге аябай жардам берет. Тескерисинче азыр баалуулуктарга Тунук эженин айтканы да ушул болду. Сиздики баягы ислам динин тутунган кыргыз эли үчүн абдан жакшы экен, жагымдуу экен деп атат. Башка жактан келгендер ошол акчаны көбүрөөк айтышат. А сиз акчаны көп деле айткан жоксуз дейт да. Негизи ооба, бул ислам дининдеги баалуулуктардын баардыгын айтып атат Максат мырза. Ошондой эле да, баягы элибиздин менталитетине жараша айтып атат. Ушунусу менен да баалуу болуп атат окшойт. Бизге келген билдирүүлөр бар экен. Саламатсыздарбы, 9-февралга семинарга барабыз дейт. Билетти алдын ала алуубуз керекпи же ошол күнү барганда алсак болобу дейт Чыңгыз мырза. Менин оюмча алдын ала алып койгонуңуз жакшыраак болот. Эгерде ага мүмкүнчүлүгүңүз болбосо, шаар ичинде жеткирип берүү дагы кызматы бар. Ага да мүмкүнчүлүгүм жок десеңиз, барсаңыз болот. Сөз түрдө барыңыздар. Кандайсыздар? Марал радиосу Максат акенин номерин берип койгулачы, сураныч дейт. Өзүңүздүн жеке номериңизди бере аласызбы же бере албасаңыз, анда биздин Чыңгыз мырзанын WhatsApp номерин берели. Чыңгыз мырзанын номери 0770 52 13 21. Сиз сурангандай эле Гүланда эженин номерун мен азыр Чыңгыз мырзага жиберип койдум. Балким нарында дагы тренинг болуп калышы мүмкүн. Угармандардын эсине дагы салып өтөбүз. Life coaching
биздин баягы дүйнөнү кыдырып көптөгөн баягы тажрыйбаны топтоп келген мен деген адамдарга дем берип күч берип келе жаткан жашоого машыктыруучу кыргыздын кыйын жигити Максат Муктаров Кыргызстанга келип мына тренингтерди өткөргөн жатат. 8-9 февралда мэрия отелде саат 15:00 болот. 3-4 саат убакыт таап барыңыздар. Себеби бул чоң теманын ичинде дагы темалар бар. Өзүңүздү казып ошол жерден көп нерсени үйрөнүп чыгасыз. Мен буга кепилдик бере алам. 10 февралда дагы президент City Hall'до болот саат 15:00 жашоонун пульту ички дүйнөң деген теманын алкагында болот экен. Максат Муктаровдун тренингтерине келиңиздер. Телефон номеру 0770 52 13 21. Биз дагы сапарыбыз карыды, жыйынтыктай турган убакыт келди. Сизге микрофон сунайын. Чоң рахмат, ушу 4 күндөн бери 4 күндүк коучингге бизге ушундай мүмкүнчүлүк, шарт түзүп бергениңиз үчүн эл кандай десем, сиздер азыр элдин кулагына түз байланыштырдыңыздар да биздичи. Бул аябай сонун нерсе. Мен бул аябай каалаган нерсем да. Мени канча киши билбейт да, мен тааныбайт же билбейт. Ушу мүмкүнчүлүктү бердиңиздер. Мен азыр ишенем. Менин максатым ошол, келген максатым да ошол. Мен келип атымдагы максат деп коемуз. Сизге келип сизге ошо билгендердимди айтып, сизди байыткым келет, сизди бактылуу жашаткым келет, сизди ушунчалык жогору дараждагы деңгээлдеги ийгиликке жеткиргим келет. Бул менин максатым, менин ишим ошол да. Сиз бактылуу болсоңуз, бай болсоңуз, ийгиликке чоң ийгиликтерге жетсеңиз, бул менин ийгилигим, менин байлыгым болот да. Менин эң мындай мага ушундай Кудай берген экен. Сен бирөөнү бактылуу кылсаң, мен сени бактылуу кылам дегендей эле нерсе болот да. Мен канчалаган кишиге жардам бердим, азыр ажырашып кеткен кишилерди жараштырдым, баягындай психологически мындай кыйын болуп жашагандарды өзгөрттүм, мындай жакшы нерселерди мындай түшүндүрдүм. Алардын бүт ошол өзгөрүүсү мага ушундай эме мотивация берет. Мен ушул жерде бүт тренингдер өткөндөн кийин дагы күчтөнөм да, Кытайдын баарына уже чыга баштайм да, дагы дүйнөгө. Ошол демди сиздер берип атасыздар да, мен эмес. Кыргыздын деми Максат Муктаров буюрса баары алдыда. Сизге да ыраазычылык билдиребиз. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп, бизге келип жакшы сабактарды өтүп бергениңиз үчүн. Угармандардын ар бирөөсүнө айтат элем, сиз бул тренингди уктуңузбу? Демек, сиз буга муктаж элеңиз. Жөн эч нерсе себепсиз болбойт. Демек себеби бар экен. Өзүңүздү казыңыз, издениңиз. Анда эмесе микрофонду Өнөр Кенчи чыгармачылык борбору коомдук фондунун төрагасы Чыңгыз Жапаровго дагы узатайын. Чыңгыз мырза азыр баягы даярдыктар менен чуркап жүргөн чагы. Аябай толкунданып турабыз. Баарыңыздарды тренингге күтөбүз. Чынын айтканда мен өзүм деле бир канча тренингге катыштым буга чейин. Бирок Максат байкенин тренингин биз өзүбүз да жекече кылабыз да. Мындан кийин кандай бактылуусуз? Мен бактылуумун. Анан бир канча тренингге катышканда мен кээ бир ал жактагы эмелерди мен көрө баштадым да даже. Анан сиздерге айтар элем, эгерде чет элдеги мисалы Тони Роббинс келеби, Брайан Трейзи келеби, сиздерге Максат мырзачалык таасир бере албайт деп ишеничтүү айта алат элем. Анткени бир менталитет. Өзүбүздүн арабыздан эле чыккан, биздин менталитетти түшүнгөн, биздин кандай дейин, кемчиликтерибизди билген бир өзүбүздөн чыккан адис. Ооба. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз. Күтөбүз. Телефон номерубуз 770 52 13 21. Дал ушул номерге чалып Чыңгыз мырзадан кененирээк маалыматтарды алыңыздар. Өзүңүз келбесеңиз да бирөөгө айтып жибериңиз. Мен чынында эле акчаңыз кереги жок. Мындай айткандачы. Эгер просто акча сиз үчүн керек, сиз бергениңиз үчүн ала аласыз. Бербесеңиз андай болбойт. Мага көп нерсе болду. Мен канчалаган бекер нерсе үйрөндүм, менде калбады. А мен акча берип үйрөнгөндөр мындай унутпайм анычы. Мына ушундай экен. Ыраазычылык радио тренинг бейшемби күнкү жыйынтыктоочу чыгарылышы болду. Алып барган мен Назгүл Акунова болдум. Угушканча саламатта туруңуздар.